Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүн биз силер менен Кур'ан сабагында тажвид илимин өтөбүз. Сабакты даярдаган эжекеңер Адылбек кызы Айсулуу. Алгач эле баарыңардын 12 айдын султаны болгон Рамазан айыңар менен куттуктаймын. Кармаган орозолорубузду жаратканыбыз кабыл кылган болсун. Анда эмесе бүгүнкү биздин темабыз мат, башкача айтканда созулма үндүү жана анын түрлөрү болмокчу. Алгач эле мат деген эмне мааниде экенин үйрөнүп алайлы. Мат деген эмне? Тажвид илиминде тамгалардын созулуп окулуусуна мат деп айтылат. Араб тилиндеги мат созуу, узатуу деген мааниге келет. Араб тилинде 3 созулма үндүү тамга бар. Алар алиф, вау, я тамгалары. Бул тамгалар созулма үндүү болушу үчүн төмөндөгү эрежелер шарт. Биринчиден, алиф, вау, я тамгалары сөздө харакетсиз абалда келүүсү керек. Экинчиден, бир сөздө алиф тамгасы харакетсиз келип, өзүнөн мурунку тамганын харакасы фатха болсо, алиф тамгасы созулма а болуп окулат. Мисалы, каля, кана, наля. Ал эми бир сөздө вау тамгасы харакетсиз келип, өзүнөн мурунку тамганын харакасы замма болсо, вау тамгасы созулма у болуп окулат. Мисал үчүн, якулу, нуху, ямуту. Ошондой эле я тамгасы харакатсыз келип, өзүнөн мурунку тамганын харакасы касра болсо, я тамгасы созулма и болуп окулат. Мисал үчүн, кыйла, фихи, бани. Созулманын өлчөмү бир манжаны көтөрүп, түшүргөнгө кеткен убакытка барабар. Башкача айтканда, бир алиф өлчөмүндө а, у, и болуп окулат. Мисалга, утина. Бирок, кээ бир созулмалар бир алифтен көбүрөөк узатылат. Алар хамза жана сукун. Булар сабабы мат, узатууга себеп болгон белгилер деп аталат. Урматтуу окуучулар, мат 6 түргө бөлүнөт. Алар матти таби, матти арыз, матти лин, матти лазым, матти мунфасыл жана матти муттасыл. Бүгүн биз силер менен матти таби деген түрүн биргеликте өтөбүз. Матти таби. Мат тамгасынан алиф, вау, я тамгаларынан кийин сабабы мат келбесе, матти таби болот. Кайталайбыз. Мат тамгасынан алиф, вау, я тамгаларынан кийин сабабы мат келбесе, матти таби болот. Созуу өкүмү бир алиф өлчөмүндө созулуп окулат. Мисал үчүн, каля, сома, мата, якулу, расулун, яштаруна, ханифун, сабилун, фихи. Матти табийди жакшыраак түшүнүшүбүз үчүн бул көнүгүүнү биргеликте окуп, матти табийлерди табууга аракет кылабыз. Силер көрүп турган бул сүрө баарыбыз билген, ар намазыбызда кошкон эле Фатиха сүрөсү. Кандай эмесе баштайлы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Лиллахи деп бир алиф создук. Себеби бул жерде бир
мат тамгасынан алиф бар. Андан мурунку лам тамгасы фатхалуу болуп келгендиги үчүн матти табий болду дагы. Биз бир алиф созуп окудук. Лиллахи. Андан кийин аламин деген учурубузда мат тамгаларынан алиф өзүнөн мурунку тамга айын тамгасы фатхалуу болуп келгендиги үчүн матти табий болду дагы. Бир алиф өлчөмүндө созуп окуп алдык. Азаматсыңар, андан кийинки аятыбыз Ар-Рахманир-Рахим. Мани деп создук ал жерде. Ма деп созгонубузда ал жерде дагы бир мат тамгасынан алиф бар. Алифтен мурун мим тамгасы фатхалуу болуп келгендиги үчүн биз бир алиф созуп окуп алдык. Кийин Хим деп окудук. Ар-Рахим. Бул жерде я тамгасынан мурун ха тамгасы касралуу болуп келгендиги үчүн матти табий кылып окуп алдык. Кийинки аятыбыз Малики яумиддин. Ма деп создук, себеби алиф тамгасынан мурун мим тамгасы фатхалуу болуп келгендиги үчүн матти табий кылып окуп алдык. Андан кийин аддин деген учурда мат тамгаларынан я тамгасынан мурун дал тамгасы касралуу болуп келгендиги үчүн матти табий кылып окудук. Кийинки аятыбыз Iyyaка нa'буду ва iyyaка наста'ин. Iyya деп созгонубуздун себеби мат тамгаларынан алиф өзүнөн мурунку я тамгасы фатхалуу болуп келгендиги үчүн биз матти табий кылып окуп алдык. Андан кийинкиси да буга окшош. Кийинки аятыбызда наста'ин сөзүбүздө я тамгасынан мурун айын тамгасы касралуу болуп келгендиги үчүн биз матти табий кылып окуп алдык. Кийинки аятыбыз Ихдинас сиратал мустаким. Ихдина деген учурда токтосок гана бул жерде токтой албайбыз, бирок матти табий болот. Өзүнүн кийинки сөздө шамси тамгаларынан сат тамгасы келгендиги үчүн биз бул жерде матти табий кылбайбыз. Ал эми сирата дегенде ра тамгасын созуп окудук, себеби мат тамгаларынан алиф тамгасы өзүнөн мурунку ра тамгасы харакелий болуп, харакасы фатха болуп келгендиги үчүн биз бир алиф созуп матти табий кылып окуп алдык. Андан кийин ал-мустаким деген учурда я тамгасы өзү харакасыз келди, өзүнөн мурунку каф тамгасы касралуу болуп келгендиги үчүн биз бул жерде матти табий кылып окудук. Андан кийинки аятыбыз Сираталлазина ан'амта алейхим гайрил магзуби алейхим валаддаллин. Сирата ра тамгасы созуп окудук, себеби алиф тамгасы харакасыз келип, өзүнүн мурдагы ра тамгасы фатхалуу келгендиги үчүн матти табий кылып алдык. Андан кийинкиси аллазина деп создук, себеби мат тамгаларынан я тамгасы харакасыз келип, өзүнүн мурдагы дал тамгасы касралуу болуп келгендиги үчүн биз матти табий кылып алдык. Азаматсыңар, андан кийинки ал-магзуби дегенде мат тамгаларынан вау тамгасы өзү харакасыз келип, өзүнүн мурдагы дат тамгасы касралуу келгендиги, даммалуу келгендиги үчүн биз матти табийни жасадык. Кантип окудук? Ал-магзуби деп, азаматсыңар. Андан кийин
валя деп созулуп турат, бирок бул жерде биз созбой окуйбуз. Эмне үчүн? Себеби андан кийинки келген шамсий тамгаларынан зат болгондугу үчүн биз валя золлин деп окуп кетебиз. Акырында мат тамгаларынан я тамгасы өзү харакатсыз келип, өзүнүн мурдагы лам тамгасы касыралуу болуп келгендиги үчүн биз бул жерде матты табий кылып алдык. Ушуну менен Фатиха сүрөбүздүн мат эрежелерин, матты табий эрежелерин силер менен кошо үйрөндүк. Азаматсыңар балдар. Анда эмесе силерге үй тапшырмасы: көрүп турган аяттарыңардын ичинен матты табийлерди таап, дептериңерге жазып, мага жөнөтөсүңөр. Урматтуу окуучулар, сабагыбыз бүгүнкү ушул менен аяктады. Кийинки мат темаларында жолугушканга чейин аман болгула.